Бүгүн биз Араван районуна келдик. Албетте, биз жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү менен биргеликте, кызматкерлер менен биргеликте Араван районунун айдоочулары канчалык деңгээлде жол эрежесин билет, билим деңгээлин азыр баардыгыбыз чогуу биргеликте көрөбүз. Салам алейкум, кандай, жакшыбы? Келиңиз, документтерди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Баардыгына жооп берген болсоңуз, эң сонун болот. Келиңиз, мына кандай жол белгиси? Akalar, mana olib kelaylik. Я. Dokument, akalar. Жок, негизи билесизби, айдоочулук күбөлүктү окуп алгансызбы? Yo'q. Я. O'qiganman. O'qib Uncha ko'p oldingizmi? o'qimaganman. Канча ай окуп алдыңыз? Bir oy o'qiganman. Бир ай эле окудуңузбу? Кайсы жерде окудуңуз? 2013. 2013. Кайсы жерден алдыңыз? O'zimizdan, mahalladan bir aka haqida ishlardi. А, бир эле ай окутуп туруп эле права берип койду сизге айдоочулук күбөлүктү. Келиңиз, муну билесизби? Саламатсызбы, ага, мүмкүн болсо, бир минутага түшүп коесузбу? Я, жакшыбы? Соңуңуз жакшыбы? Сакалыңызды албасаңыз, кичине түшүрөсүзбү айнекти? Ага, документтерди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Ооба. Эгерде баардыгына туура жооп берген болсоңуз, туура жооп берген болосуз. Келиңиз, мына биринчи кандай жол белгиси? Бул Айта бериңиз, кене. Предупреждающий. Могу? Ну, короче, астыда неме деген бар. Эмне деген? Кенен айта бериңиз, ага. Ну, Өзүңүздүн машинеңиз, отурасыз, турбадыңыз. Круговойдон мурда койду, эскертүүчү белги дачы. Эскертүүчү белги. Эле азыр кайтабыз буга. Ал болсо? Бул ушул отменять этилген. Эмне болгон? Жоюлганы. Жоюлган э? Мындай жол жок дегенби же кандай? Ну, типа ошондой, ооба. Буларга кайтабыз азыр. Мунусу? Бул 60. 60. Эмне кылыш Ооба. керек биякта? Эми ошону сакташ керек 60та да. Сакташ керек э. А бул? Эми мүмкүн эмес да, эми легковой машина обгон кылыш. Азаматсыз. Мунусу? Бул деле ошол да. Жеңил машина ашып өтүү Ооба. мүмкүн эмес э. А сиз каяктан болосуз, ага? Ушул жерден. Азаматсыз. Келиңиз, мунусу? Бул жанагы больницанын астыда мүмкүн эмес ушундай сигналдарды бериш Сигнал деген. Басканга мүмкүн эмес деген. А бул? Бул, по моему, темир жолго коюлса керек эле. Я. Темир жолдо. Темир жолго э? Темир жол бар деген белгиби же кандай? Жок, ошо дагы коюлса керек эле, бизде Араванда темир жол жок Айдоочулук да. боюнча канча жылдык стажыңыз бар, ага? Көп эле болду. Канча? 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл? Жок, ошондой болду го. Ага, ушул жерден күнүгө өтөсүзбү? Тетигинде турган знакты билесизби, жол белгисин? Эми ооба. Эмне деген знак ошол белги? Пешеход. Пешеход бирөөсү. Жогорудагысы парковка мүмкүн эмес. Токтогонго мүмкүн эмес э? Ну. Ылдыйкысы эскертүүчү белги э? Ооба. Саламатсызбы, ага, кандай, жакшыбы? Келиңиз, документтерди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Мынау кандай жол белгиси? Бул билбейм, кана жол белгиси, билбейм. Иә. Билбейм жол белгиси. Негизи айдоочулук күбөлүктү окуп алгансызбы? Окугам. Канча жыл окудуңуз? 3 ай окугам. 3 ай окуп алдыңыз э? Экзаменге киргенсизби өзүңүз? Экзаменге баргам. Жакшы. Канча болду алганыңызга? Стажыңыз канча айдоочулук боюнча? Стажым бар, бир 7-8 жыл болсо керек. 7-8 жыл эсиңизде чыгып Унча калды. Машина минбеймин экенмин. Аз минесизби машина? Бул кандай жол Энди белгиси? алдым, өзү жакында А, алдым машина. Машина. Бир хапта болду. Галошту да жаңы алган окшойсуз, жалтырап атат, тамашалап. Келиңиз, мына кандай жол белгиси дедиңиз? Билбейм, что то. Эстей албай атасыз э? Мейли, кайтабыз. Мунусучу? Белгилер что то билмеппин, муну билем, муну нариги. Окубай эле алган окшойсуз анда. Окуганмын. Мунусучу? Бул nimada tezlik znagida, 60 tezlik znagi. 60тан ашпаш керек э. Бул? Запрещен обгон. Кандай машина белги? Чоң машина? Чоң машина, бул кичине легкий. Мунусу легковойлорго. А бул? Signal mumkin emas joylar. Сигнал басканга мүмкүн эмес. Запрещен знак. Токтогонго мүмкүн эмес. Qo'yish mumkin emas. Bu bunaqa notanish, bilmadim. Я. Buni ham bilmadim что-то. Эме, сагызды качан алдыңыз эле? Nimani? Чайнап аткан сагызыңызды. 15 минут болду. 15 минут болду. Ошо эмеде азыр сизди миллиондогон кыргызстандыктар көрөт да. Анан биз сизге суроо берип атсак, сагыз чайнап турсаңыз, бул кандай бала дейт да. Анан сагызды алып туруп жерге ыргытып салды, мусор кылды, анын артына, кулагынын артына жабыштырып койбойбу деши Болду, мүмкүн. Аке. Тамашалайм. Келиңиз, мына кандай жол белгиси? Муну да билбейсизби? Мейли, мунусучу? Парковка да. Кимдер үчүн? Айта бериңиз, көргөн нерсе. Айдоочулар үчүн да, айдоочу машина. Мынау жакшылап байкасаңыз. Бул айдоочулар үчүн да. Мына айдоочубу? Бул деле айдоочу, ооба, бирок мүмкүнчүлүгү чектелген инсандар үчүн. Жардам берип коюп сизге. Келиңиз, булчу? Мондай кылып көргөзөйүн сизге. Бул кирпич да, односторонний знак. Тупик? Тупик. Односторонний эмес бул. Сокулар. Дүлөй кишилердики. А бул? Автобус, чоң машина. Аялдама. Аялдама. Мындай кылайын, сиз окуп жүрүп эсиңизден чыгып кетиптир. Мен сизге азыр кайра башынан түшүндүрүп коеюн. Муну эстедиңизби, эстебедиңизби? Эстемадим. Эстей албадыңыз? Эстей алмадым. Бул деген негизги жол деген, главный дорога деген. Главный. Билет экенсиз. А бул болсо негизги жол бүттү деген. Бүттү деген. А муну билдиңиз, муну да билдиңиз, а муну билдиңиз. Бул болсо токтогонго мүмкүн эмес, машина койгонго. А булчу, эстедиңизби ушуну? Муну эстей алмадым даже. А бул жерде эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деген. Эч кандай машина. Тыюу салынат деген. Эч кандай. Билип калдыңызбы? Эми азыр сиздин эсиңизден чыгып калбаш үчүн сурап коеюн кайра башынан. Келиңиз, бул кандай жол белги дедиңиз? Машы главный дорога. Мүмкүн эмес болду. Бүттү деген? Бүттү деген. Азаматсыз, муну билдиңиз. Бул? Бул umuman mashina mumkin emas. Баракелде, азаматсыз. Эми эстен чыгарбай жүрүңүз. Рахмат, артур. Саламатсызбы, амансыз, жакшысызбы? Келиңиз, документтерди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Мынау биринчи кандай жол белгиси? Жок, аке, башка бирөө көрсөтүп. Я. Башка бирөө көрсөтөбүз. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, билбегендер башка бирөөгө көргөзүңүздөр дегенден башка айласы жок болот. Азыр көрөбүз, мыйзам чегинде протокол жазып толтуруп берет.